Улуттук нарк улуттун жүзү аталышындагы иш-чара мектеп окуучуларынын манас айтуусу менен башталды. Кыргыз элинин көнүрбөс калтырган мурастары, каада салты тууралуу маалымат берилип, үрп-адаттардын учурдагы ролу белгиленди. Ал бири-бирине жетсе, жана ысырапкорчулук, азыр биз каада салттан тайдык, оңгуздан тайдык, нарктуулуктан тайдык. Көп көрүштөр болуп атат, үй бүлөлөр бузулуп атат. Жана той аштар болуп атат, баштык көтөрмөй болуп атат, себет болуп атат, түчтөндүрүү болуп атат. Мына ошолордун баардыгын жоюу максатында биз ушу иш-чараларды уюштуруп, ушу калың катмарга жеткирүү биздин чоң максатыбыз болуп атат. Саамалыкта боз үй тигилип, улуттук тамак аштын түрлөрү, улуттук кийимдер көргөзмөгө коюлган. Бул аракеттер өспүрүмдөргө тарбиялык мааниси зор дешет уюштуруучулар. Бул иш-чара инсандын руханий адеп ахлактын өнүгүүсү жана дене тарбия жөнүндө жарлыгынын негизинде улуттук нарк жөнүндө жарлыгын ишке ашыруу максатында өткөрүлдү. Ысык көлдөн чыккан атабыз, акыл атасы Сартакенин буга чейин эле берилген аныктамалары бар экен. Ошол аныктамалары менен ошол биз коомчулук менен талкуу жүргүзөлүп атабыз да. Бул талкууда мисалы үчүн аныктамасында жакшы ата кандай болуш керек, жаман ата кандай, жакшы кыз кандай болуш керек, жаман кыз кандай, жакшы келин, жаман келин деген сыяктуу аныктамаларынын баарын ушул келген конокторго таратылып берилди. Эми ошол аныктамалар менен ошол биздин азыркы учурдагы жашообуз ошол берилген аныктамага дал келип атабы, ошол жөнүндө талкуу жүргүзмөкчүбүз. Иш-чара жалпы Оргучор айыл аймагындагы 13 айыл арасында нар куржун деп аталып, кыргыздын каада салтын улантып, кийинки муунга өткөрүп берүү максатын көздөйт. Аны менен бирге учурдагы коомдо болуп жаткан терс көрүнүштөрдү алдын алууга багытталды. Соңунда иш-чараны өткөрүү кезеги Аң Өстөн айылына узатылды. Айзат Анарбекова, Ильич Касейинов, Ысык көл жаңылыктары, Жети Өгүз району.